16-октябрь күнү студенттик кеңеш башкармалыгынын башкаруу жана текшерүү кеңештерине 2019-2020 окуу жылы үчүн шайлоо өткөрүлдү. Шайлоого университетибиздин ректору, биринчи проректору, мурунку студенттик кеңеш башкармалыгынын мүчөлөрү, факультеттин жана бөлүмдүн өкүлдөрү катышышты. Максаттарым: бизге университет ушундай жакшы шарттарды түзүп берет, ошолорго рахмат иретинде өзүбүздүн эмгегибизди аябай, колубуздан келген ишти аткаруу. Жыйынды расмий түрдө проректор, профессор, доктор Анварбек Мокеев ачып берип, студенттик кеңеш тууралуу кеңири маалымат берди. Андан соң окуу жайдын ректору жана биринчи проректору сөз сүйлөп, 2018-2019 окуу жылынын студенттик кеңешине ыраазычылык билдирип, жаңы шайлана турчу мүчөлөрүнө ийгилик каалады. Жыйындын жүрүшүндө мурунку студенттик кеңеш бир жылдык отчетун берип, андан соң талапкерлер өздөрүн тааныштырышты. Студенттик кеңеш бир гана студенттердин эмес, ошол эле учурда администрация, мугалимдердин партнеру да. Манас университетине болгон урматым башкача десем болот, себеби Hepimiz ekip çalışmasıyla, takım ruhuyla hareket etmeliyiz. Çünkü hepimizin okulu burası. Студенттик кеңештин курамына өтө турган болсок, жакшы иштерди жүргүзөбүз. Кыскача, жылдагынан айырмаланган биздин иш чараларыбыз: университеттер аралык мамилелерди, университеттер аралык иш чараларды көбөйтөбүз. Жылдагыдан айырмаланып, бул жылы талапкерлер көп болуп, атааңдаштык күчөдү. Башкаруу кеңешине 15 студент талапкер болсо, текшерүү кеңешине беш студент өз талапкерлигин коюшту. Алдыңкы жылдагы шайлана турган студенттик кеңештин курамына, жалпы командасына ийгилик каалайм. Албетте, биз кылбаганды кылышсын, жаңычылдыкка багыт алышсын, коомубузга, университетибизге салым кошкон студенттерибиздин саны көбөйө берсин. Студенттик кеңештин мүчөлөрү, менин оюмча, мыкты эле ишти көрсөттү. Кемчиликтер болуп турат, ал эми келип келе жаткан, ушул шайланып жаткан жаңы консейге ишенем, мыкты иштерди көрсөтөт деп. Шайлоонун негизинде башкаруу кеңешине Аскарбек Абдуакимов, Онур Кая, Ажар Матраимова, Бектурсун Сыдыков, Тогайкан Эржан, Алибек Тургунбоев, Кантемир Закиров өтүштү. Ал эми текшерүү кеңешине Фуркан Эсат Айдын, Бекболду Аскербеков жана Юсуф Четин шайланышты. Аксамай Назарбай кызы, Арстанбек Тукуев, Студент Манас.